Минип жүгүргөн аттарга ант, туягы ташка тийгенде искра чыгарган аттарга ант, таң эртең чабуу салган аттарга ант, чаң чыгарып топту жарган аттарга ант дейт мынакей. Ат жалында эркин өсүп тапталган, азапка да, жалынга да какталган азаматтын нагыз эмине ат үстүндө түгөнгөн да башталган. Айыптуудай таноолору дирилдеп, аргымактын карегинен жаш тамган жолборс жүрөк баатырлары кыргыздын жогон алгач көк бөрүдөн такшалган үзөңгүнүн кайышындай кыргыздын үмүттөрү ат үстүндө акталган, жигиттериң ат үстүндө сакталган.